Кыргыз Республикасынан Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин Чегара Кызматы Баткен облусунда ыкчам жыйын өткөрүп жатат. Иш-чарага өлкөдөгү чегара башкармалыктарынын башчылары, чегара отряддарынын жетекчилери жана орун басарлары катышууда. Ыкчам жыйындын негизги максаты офицерлерден мамлекеттик чегараны кайтарууну уюштурууда, чегара кызматынын органдарын жана аскерлерин башкарууда кесиптик сапаттарын жакшыртуу болуп саналат. Аталган иш-чаранын башка жыйындардан айырмасы чегара коопсуздугун камсыздоого иш жүзүндө көбүрөөк көңүл бурулар айтылды. Окутуунун алкагында катышуучулар коюлган тапшырмаларды биргеликте чечүүдө жалпы ыкмаларды иштеп чыгышты. Ошондой эле 2021 жылдагы борбордук Азия чөлкөмүндөгү кырдаалды жана 2022 жылга анын өнүгүү тенденцияларын талкуулашты. Мындан сырткары мыйзамдардагы жаңылануулар, коррупциянын алдын алуу жана аскер кызматкерлеринин мыйзамсыз иш-аракеттери боюнча маселелер да каралды. Жыйындын жүрүшүндө катышуучуларга инженерди камсыздоо жана жеңил брондолгон техникаларды башкаруу боюнча көрсөтмө сабактар уюштурулду. Бул азыр иш план негизинде итоговая проверка болуп атат да бизде. Булар болсо иш планда жыл сайын болот. Анткени каждый бир жылда эки жолу учебный периодтор бар да. Ошо учебный периодторда биз дене тарбия боюнча, окутуу боюнча алардан зачеттерди алып турабыз. Даярдыктарын текшерип, и көрүп. Бул жыйын офицерлердин профессионалдык сапаттык жогортуу үчүн болуп жатат. Мындан сырткары, өзүңөр көрүп аткандай, Орто Азиядагы жана Афганистандагы окуяларды биз каралууда.